2014 жылдын 13 февралында вице-премьер-министр Камила Талиева Чүй областынын Кемин районунда расмий иш сапары менен болуп, районго караштуу үй-бүлөлүк дарыгерлер борборуна 5 миллион сомдук Прайэскан 2000 заманбап санариптик өпкөнүн дартын аныктоочу аппаратты тапшырды. Фомус тарабынан сатылып алынган бул аппарат Чүй областынын экинчи дарыгерлер борборуна тапшырылып жатат. Вице-премьер жергиликтүү врачтардын абалы менен таанышуу менен бирге мындай калкты тейлөөчү аппараттардын акыркысы эместигин, өлкөбүздө бюджеттин өсүшү менен мындай жакшы саамалыктар күн алыс болорун белгилеп өттү. 2014 жыл быйылкы жылга мындай заманбап аппаратураларды ушул кезек-кезеги менен байманбай жеткирип, биринчи орунга биз баягы бир кездерде болчу эле го капиталдык ремонтто эле жаркыратып ремонтко көңүл бурчубуз. Мен айтып атамын, бүгүнкү күнү биринчи кезекте биз аппаратура менен камсыз кылышыбыз керек. Медициналык тейлөөдө биз заманбап аппаратура менен камсыз кылуу жагын ошол жолго коюуну пландап атабыз. Кемчиликти айта берсек толтура. Бирок бүгүнкү күндө биздин райондун эли үчүн аябай олуттуу окуя болуп турат. Сиз айткандай эски аппарат менен жүдөп отурганбыз, кээде иштейт, көп бузулат, анын оңдошу дагы бир дала акча болот экен, ага акча табылбай эле абдан жакшы нерсе болду. Эми биз жамааттын атынан айтып аткандай мен ойлоп атам, мына өкмөттүн аракеттери бизге жагып атат абдан. Айлыгыбызды убагында алып атабыз. Мондай кымбат баалуу аябай жакшы аппаратура келе баштады. Заманыбыз өзгөрүп баратат деп атабыз. Эми дагы деле айлыкты кошуп берсеңер биз каршы болбойбуз. Премьер-министр Жантөрө Жолдошовичтин былтыркы Кемин районунда болгон иш сапарында үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун директору Курманалиева Сабира Садырбековнанын өтүнүчү менен атайын тапшырма берип, бүгүн иш жүзүнө ашырылып отурат. Камила Талиеванын өзү келип ачылыш жасап, дарыгерлер менен жолугуп кетишине ыраазычылык билдиришти. Эртеңки поколениени мы сохраняем от всяких заразных болезней, особенно на кургах учук, туркезден сактаймыз. Ошошо жа поголовный, прямо плановом порядке каждый год мы проводим профосмотр учителей, садиков, детских учреждений. Ошол мен биз жа балдарды аябай сактап атабыз да. Ошо биз мына элге кызмат кылып атабыз. Рахмат ушул аппарат үчүн, мамлекетке да рахмат, өкмөткө да рахмат, элге, халкка, биздин келе жаткан поколениябыз үчүн ушу профилактика жасагыла, жардам бергиде ушундай крутой, супер крутой аппарат бергендериңизге. Бир айтылган суроо талап көп убакытты талап кылбай иш жүзүнө ашып отурганын, анда эмнеге бийликке эл нааразы болуп жатканын жетекчиге суроо салганыбызда ал мындайча ой бөлүштү. Бир улуу сөз бар, мен айтып коеюн, ошол кумалактар тарынбаса керек, бир карын майды бир кумалак чиритет дейт да. Чирит азыр сасытат деп эле айтайын мен. Ошол элге кылып аткан позитивтердин баарын эл тараза, эл көрүп турат. Мына биз Кыргызстандын булуңгурчун кыдырып, мына кечээ күнү биз Жалабатта болуп келдик. Ошол жерде да айтып атат, мына акыркы 2 жылдан бери, 2 жылга жакын убакыт болуп калды. Өкмөт мына 1,5 жыл болду. Келгенибизден бери жасалган иштерибиз боюнча отчетту берип атабыз. Кайсы облуска барсак, эмне иш жасадык? Бюджеттен канча акча бөлүндү? Саламаттыкты сактоо тармагына канча, медицина тармагына канча акча бөлүнүп атат? Айлыктар, зарплата, пенсия, пособие, мондай шарттардын баарын камсыз кылып атканыбыздын баары жумуш. Мына эл журт көрүп атат, барган жерибизде бул эми эл тараза, эл баасын берет. Андан ары вице-премьер-министр иш сапарын парламентте Жантөрө Жолдошовичтин саламаттыкты сактоо министрлигине катуу койгон талаптарынын бири Кемин районунун туберкулездук диспансеринин бүгүнкү абалын билүү үчүн барды. Оорукананын ичи менен таанышып чыккандан кийин Камила Талиева өз оюн мындайча баяндады. Министрибиз көтөрдү. Эми ошон үчүн мына келип ошол жеринде карап атабыз, кандай болуп атат. Мамлекеттин чоң суммадагы акча бөлүнүп атат ремонтко. Ошон үчүн мына өзүңүздөр да кирип тартып көрсөңүздөр болот. Мен ойлойм, сапаты мындай бир талапка жооп бере элек эмес. Ал иши туура коюп турган. Маселени туура койгон. Маселени абдан туура койгон. Мен да айта барамын. Анан тыйын азыр ошол баягы бөлүнгөн тыйындын калганын беребиз, бирок көзөмөл катуу болот бул жерге. Жакында өлкөбүздүн саламаттыкты сактоо тармагынын дарыгерлерине ыңгайлуу шарт түзүп берүү үчүн 85 тез жардам машинасы келерин, биринчи шарт түзүп берип, андан кийин иштин жыйынтыгын талап кылуу керектигин жетекчи баса белгилеп өттү.
Азыр біз өкметтен бұйрық дайырдап атауыз, бұйрықты ұшыл жұманын ақырында дайырдап бүтсек, Қырғызстан бойынша біз медициналық автомашиналардан 85-ті таратауыз. Мұна бұл да сіздерге, скорый машиналар, бұл да сөзсіз түрде мұна СССР-дерге береміз. Бұның бардық Қырғызстандағы региондардағы алысты райондар, абдан мұқташ райондар, жаңағы сіздер айтқандай 60-70 жылдан бері скорый барбай қалған екен. Мына біз Таласқа бардық, Таласын ошол областной больницаларында скорыйлары жүрбей қалған таптақыр. Ошон үшін ошол өкметтің, мен жаңа айтып өттім еле, ұшырдам, емі барып тапшырғанда айтышымыз керек еле, сіздер айлықты айтып отасыздар, бірінші шарт түзелі деп атамыз, анан екінші айлығыңыздарды көтерілі деген пландар бар. Бұйырса, ошан үшін мен негіз қайтарым, орының санын азайтышуыз керек. Мына бізде Қырғызстанда 50%-дан ашуын жаңағы жүрек қан тамыры оруларынан қаза болып атады. Орулардың 50%-ы жүрек қан тамыры орулары. Мына ошық оқшыған оруларменен күресіп, профилактиканы жүргізіп тұрған әдістер мына сіздер. Ошан үшін сіздер тараптандағы елге емгек, анан өкмет, мамлекет тарауынан сіздерге бұл қамқордық көрі, айлық ақыны, шарт түзіп беру бұл біздің міндет. Машиналар толы шарты нашар райондарға біріншілерден болып тапшырылады деп білдірді Камила Талиева. Үміт Мұқанбетова, Азат Ахматов, хабарлар KG сайтына.